14 жашар Мээрим Жетегүз райондагы Жеңиш айылынын тургуну. Кыз тайэнесинин колунда чоңойгон. Мээрим быйыл 7-нчи класты аяктап, май айында эле туугандарына таптырбай үйдөн качып кеткен. Андан бери милиция кызматкерлери Мээримди 3 жолу таап келип берген менен кайрадан эле качып кете берет. Анан ай окубайсың десек, окубайм деп койду. А караколдогу күйөө эле айтты, анда бияка келсин, бияктан окуталы деп. Анан аяктан да качып. Анда да чолпон атадан таап кетти. Бул окуядан кийин Мээрим Боом капчык айындагы тамактануучу жайлардын биринде официант болуп иштегенин айтат. Кафе ээлери ага маянасын төлөбөй койгон. Аны саз келгенсип кафеде иштегендер ичера сүйлөшүп, кыздын макулдугу жок эле 15 000 сом жана бир койго күйөөгө сатып жиберген. Бул иштерди кыздын ата-энеси дагы билген эмес. Мен өзү эле кыйнап эмет койду. Сен өз калың менен чыгасың же чыкпайсың депти. Мен жок, барбайм мен. Мен андай өзүмөн 20 канча 20 жаш улуу кишиге мен чыкпайм десем, мен чыкпайм, мен барбайм да десем өзү болбосо сатпайт. Мээримдин апасы кызын издеп таппай, кийин Кемин райондагы айылдардын бирине турмушка чыкканын уккан. Кызы менен байланыш жок болгондуктан милицияга кайрылууга аргасыз болгон. Элжана жана Кайрат жолдошу ушулар болуп өзүнүн бул кыздын өзүнүн тааныш жигити Нурлан аттуу адамдарга баягы мунун ата энесинин макулдугу жок турмушка берип салгандыгын арызында көрсөтүп жазган. Азыркы учурда бул боюнча тиешелүү материалдар топтолуп келип, ички иштер бөлүмү кылмыш каттоо китебинин номер 354 санынан 21 декабрь 2014 жылы катталып, азыркы учурда алдын ала текшерүү иштери жүргүзүлүп жатат. Тактоо иштери жүрүп жаткандыгына байланыштуу экинчи тараптын пикирин угууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Териштирүү иштери уланууда. Эдил Мелисбек, Саламат Медербеков, коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу.